Кандайсыздар, урматтуу бизнес партнерлор? Мен бүгүн Faberliктен алган идиштеримди көрсөтөм силерге. Ушундай тарелкаларды алдым. Бул кону мага 192 сомдон келди. Артында Дом Faberlic деген жазуу бар, аябай кооз экен. 20 сантиметр, көлөмү орточо. Фарфордон жасалган, аябай аппак сом. Андан кийин ушундай сүрөт бар экен. Десерт деп койсок болот, десерттин сүрөтү бар. 2020-жылга жаңы чыкты, аябай кооз көрүнөт экен. Андан кийин ушундай доска бар. Бул доска стеклянный доска, айнектен жасалган. Мага болгону 184 сомго келди. Конок келгенде дастурканга койсок болот экен буларды. Эт кескенге, фрукт кескенге, анан тарелка катары да колдонсок болот экен. Андан кийин ушундай салатница бар. Мындан 2 штук алдым. Аябай сом кооз экен. Мындай чайникте дагы ушундай сүрөт бар. Бул бир серия, Happiness деген серия. Артында ушундай звездочкалар сүрөт бар. Сонун көлөмү да орточо экен. Бул болсо көлөмү чоң экен. Тоже салат салып турган, качествосы аябай сонун, аппак. Өтө жагымдуу. Андан кийин ушундай баночкалар азыр уже чыкпай калды. Буларды болгону 192 сомдон алдым. Ушундай чыккан кезде алып койбосоңуздар, кийин уже калбай калат. Андан кийин ушундай чайниктер. Мен 2 чайник алып, аябай жактырып, андан кийин дагы 2 заказ кылдым. Силерге дагы сунуштаймын.